спортунун 100 жылдык мааракеси менен жана ошондой эле Баттыков Болот агайдын жаркын элесине арналган ушул бокс боюнча жаш өспүрүмдөрдү ушул болот турчу бүгүнкү күндө баарыңыздарды куттуктайм. Баарыңыздарга жакшылыктарды каалайм. Ар дайым ушундай асманыбыз ачык болсун. Кийинки бизди бул жаш спортчуларга көп ийгиликтерди каалайм. Мамлекетибизде тынччылык болсун. Судейский составга да силерге да ишиңиздерге ийгилик. Калыс карап, жакшы бир чечим чыгарып, татыктуу жеңүүчүлөрдү тандап берет деп тилешебиз. Уюштуруучуларга да чоң рахмат. Шаардык мэриясынын атынан, жалпы аппараттын атынан бардыгыңыздарды бүгүнкү турнирдин өтүшү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мен Баттыков Болоттун атасы болом. Болотту былтыр ушул июль айларында жазуу буйрук экен ээсине бердик эле. Быйыл ушундай иш-чара өткөрүп атканда мен чоң кубанычтамын. Болот болсо ошол спортко бала кезинен машыгып ушул балыкчы шаарынын намысын коргоп, андан кийин облустукун коргоп, анан Кыргызстандыкын коргоп, анан республика тетиги чет мамлекетке чейин барган эле. Ал жерде Монголияда, Прибалтика өлкөлөрүндө анан спорттун чебери деген наам алып, анан кийинчерээк ошол орун айынан ошол 55 жашында өтүп кеткен эле. Бул эл аралык мелдештерге Кыргызстандын бардык аймактарынан, областтарынан, райондорунан келишти. Ошондой эле коңшу боордош мамлекетибиз Казак Республикасынан дагы 2 команда келди. Бул эми биринчи турнири уюштурулуп атат. Анан эң негизгиси ушул жаш өспүрүмдөрдү сергек жашоого үндө ошол болотту кички кезинде ушундай баштап кеткенде, ушул курак кезинде ошонун жаркын элесин сактоо, ошондой эле балык шаарында мындан ары ушул боксту өркүндөтүү болуп эсептелинет. Балык шаардык балдар өспүрүмдөр спорт мектеби менен биргеликте баарыбыз чогуу, ошол менен бир туугандары, ошол машыктыруучулар болуп чогуу баарыбыз ушундой өткөзүп атабыз.